Ыйык орозо айында «Альянс Алтын» компаниясы жакшы ниет менен Талас элине ооз ачырды. Жараткандын ыраазычылыгы үчүн компаниянын жетекчилигинин атынан дасторкон жайылып, 400 киши чакырылды. Чогулган элди компаниянын өкүлдөрү куттуктап, адеп ааруулуктун айында ар бир үйгө кут береке каалашты. Ыйык орозо күнүндө компаниянын да жетекчилиги, инвесторлор, жалпы ушу сооп иш болсун деп 400 киши чакырганбыз. Жалпы 700 миңге жакын каражатка эки жылкы союп, баардык бүгүн мындай жакшы элге дагы маанай кылайлы деп, ар бир райондон 25 киши, андан тышкары Талас район, Бекмолдо, азыр Шумкар уя болуп калды. Жалпы ошо 400 кишиге бүгүн ооз ачтырып атабыз. Талас элибиз ар дайым аман эсен болсун. Орозодо ушу Алладан суранып кетебиз. Ушу мынакей жамгырыбыз да, каарыбыз дагы кенен жаап берди. Элдерибиздин түшүмдөрү мол болсун, береке болсун, ар дайым бакубат жашап, ден соолуктары бекем болсун. Кармаган орозолору кабыл болуп, Кудай Таалам өмүрлөрүн эки дүйнө бактылуу кылсын. Ооз ачарда аксакал аталар, апалар баштаган облус тургундары ак дасторкон үстүндө даам сызышты. Алар кимде ким ыйык айда орозо кармаган кишинин оозун ачырып берсе, аны менен тең соопко ээ болорун айтып, компанияга ыраазы болушту. Ошо Алтын Альянска, Аллага шүгүр, ыраазычыбыз. Элге кызмат кылып, элдин канча деген адамдарга иш көрсөтүп, ишин жетишпеген үй бүлөлөргө канча бир адам жумуш камсыз кылып атыр. Ошого миң мертебе шүгүр. Жакшы, бул жашоодо баарыбыз конокпуз. Канча конок, бүгүн конок, эртең жомок эч ким дейт да. Ошол конокто кызмат кылып аткандарга миң мертебе иштери ийгиликтүү болсун, үй бүлөсү менен ырыстуу болсун. Канча бир адамдын оозун ачып атат, бул да чоң сооп. Облус элинин башын бириктирген ооз ачарда жергиликтүү жетекчилер да сөз сүйлөп, компанияга ыраазычылыктарын билдиришти жана орозо айы менен элди куттукташты. Бүгүнкү орозоңуздарды Кыргыз Республикасынын президентинин Талас облусундагы ыйгар укуктуу өкүлү Нурлан Камалбековичтин атынан ушу жалпы баарыңыздарды ыйык Рамазан айы менен куттуктап коюуга, ошол менен катар эле «Альянс Алтын» компаниясынын жетекчилигин бүгүнкү күнү ошо ифтарлык ооз ачырууну уюштуруп жаткандыгы менен терең ыраазычылык билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Жалпы баарыңыздарды ыйык Рамазан айы кут болсун! Аллах Таалам тилеген тилектерибизди, ойлогон ой максаттарыбызды кабыл кылып, эл журтубузда тынччылык болуп, мамлекетибизде өсүм өнүгүү болсун. Жыйынтыгында жалпы эл жакшы ниет менен бата кылышты. Белгилей кетсек, «Альянс Алтын» компаниясы орозо айында жергиликтүү элге ооз ачырууну жыл сайын уюштуруп келет.